Кут медиа каналына катталыңыз жана Билерман Ордо интеллектуалдык оюндарын көрүп туруңуз. Assalamu alaikum, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен 26 февраль 2023 жыл Элтерде Билерман Ордо интеллектуалдык оюну кышкы сериялар бүгүн 5-чи тур. Телекөрүүчүлөргө каршы бүгүн Сагым Мамановдун командасы келген. Бул команда бүгүн финалдык таймашка жолдомо алуу үчүн ойномокчу. Команданы Ордого чакырууга мен баштаймын. Демек бүгүнкү 5-чи турда Алишер Маматиса уулу кесип боюнча тарыхчы, команда мүчөсү. Жумабек Кушбаев, команданын жаңы мүчөсү, студент информатика адиси боюнча билим алып жатат. Иманбек Нурдинов, филолог, команда мүчөсү. Данияр Исаев, информатика адиси боюнча илим алып жатат учурда, команда мүчөсү. Президенттик стипендиянын ээси Айбек Кыргызбаев, студент, медициналык колледжинде окуп жатат. Жана команданын капитаны Сагымбек Маманов, Батырал Сыдыков атындагы Кыргыз Өзбек эл аралык университетинде интеллектуалдар борборунун директору. Сагым мырза, кош келипсиздер. Мына бүгүн Билерман Ордо клубундагы кышкы сериялардын, мындайча айтканда, акыркы оюндардын бири. Ушул оюндан кийин эгерде сиздер жеңишке жетишсеңер, финал ойнотулат. Жеңишке жетишпей калсаңар, кышкы сериянын финалы болбой калышы дагы мүмкүн. Ошон үчүн бүгүн Билерман Ордо жалпы эле клуб үчүн аябай жоопкерчиликтүү оюн. Буга чейинки командалар тилекке каршы аракет кылышты, бирок жеңилүүгө учурап калышты. Сагым мырза, команда оюнга даярбы, маанайыңыздар жакшыбы? Ушудан сөз баштайлы. Биринчиден, саламатсыздарбы ардактуу телекөрүүчүлөр, жалпы жамаат, урматтуу билермандар. Биздин команда толугу менен буйруса даяр, болушунча колубуздун келишинче аракет кылдык. Телекөрүүчүлөргө айрыкча ушу клуб үчүн мыкты, кызыктуу оюн куруп келгенбиз. Буйруса бүгүн дагы эң мыкты, кызыктуу оюн курганга аракет кылабыз. Албетте, жараткандан буйруса биздин аракетибиз мыкты. Рахмат. Жалпы телекөрүүчүлөр командага кол чабуулар болсун. Анда биз оюнду баштадык, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жаңы телекөрүүчүлөр үчүн биз адрес даректерибизди айта кетели. Уйлук телефондорду алып, бизге катталып, суроолорду жөнөтө бериңиздер. Даректерибиз мына көрүп турасыздар. Оша Ленин көчөсү 330, Билерман Ордо оюнуна деп кат жөнөтүңүздөр, ЛТР МТРКга деп жазыңыздар. Фейсбукта Билерман Ордо деген расмий баракчабыз бар, ал жерге катталып, кат куружунга суроо калтырыңыздар. Билерман чекет жүкчө mail чекет туру биздин электрондук дарек. Билерман астыңкы сызыкча Ордо биздин Инстаграмдагы расмий баракчабыз. Сөзсүз түрдө катталыңыздар жана суроо калтырыңыздар. YouTube'да Билерман Ордо оюндарыбызды көрсөңүздөр болот. Анын үчүн Билерман Ордо деп издесеңиздер биздин оюндар чыгат. Сөзсүз түрдө подписаться баскычын басып, андан кийин бизге лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Ар дайымкы биздин өнөктөшүбүз бул Барбол. Барбого чоң рахмат. Адал таттуу дайыма жаңы продукциялар менен бизди кубандырып келет. Жана ошондой эле актив дизайн, полиграфия жана жарнак борбору шаарына жайгашкан. Полиграфиянын бардык түрлөрү боюнча сиздерден буйрутмаларды кабыл алат. Анда биз оюнду баштадык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсеп 0-0. 5-чи тур, 1-чи раунд. Биринчи раунд. Мирлан Абдразаков Аксы районунан сиздерге каршы суроо берет. Кесип боюнча архитектор.
Анда бул телекөрүүчү, урматтуу билермандар, сиздерге сыр сандык жөнөткөн. Сыр сандык. Урматтуу билермандар, майнтурга көңүл буруңуздар. 1938 жылы Казакстандын Акмола областындагы чыккынчылардын аялдары үчүн лагеринде күн өткөргөн Гертруда Платайс аттуу айым, сиздер азыр экранда көрүп турасыздар. Бул аялды 1990 жылы Казакстанга келген. Ортодон бир топ жылдан кийин. Бул ошол кездеги түрмөдөгү сүрөтү. Ошол Платайстын башынан өткөн окуяларды айтып жатып, биринчи жолу өзүндө сактап жүргөн бир кызыктуу, ары кайгылуу дейбизби, ушундай бир окуяны казакстандыктарга айтып берген бул. Цитата келтирем. Бизди Жаланаш көлүнүн боюнда кыштын бороон күндөрүндө кайгуулдун кароосу менен, атайын аскерлердин кароосу менен камыш жыйнатчу дейт. Булар камыш кыркып, камыш жыйнаган экен. Күндөрдүн биринде камыштын арасынан жаш балдар, кары картаңдар, карыялар чыгып бизди таш менен уруп баштады дейт. Таш бул тырнакчанын ичинде. Аны көргөн күзөтчүлөр кат кырып күлүп карап отурушту. Өзүбүз аябай кыйналып иштесек, курсагыбыз дагы ач болсо, суук болсо, бизди таш менен урганы аябай көңүлүбүздү түшүрөр эле. Бирок кийин ошол таш менен ургандарга биз аябай ыраазы болдук. Эми сиздерге суроо. Ошол түрмөдөгү аялдарды кары картаңдар урган тырнакчанын ичиндеги таш сыр сандыктын ичинде турат. Урматтуу билермандар, кийин ыраазы болдук дейт. Аны билгенден кийин. Өнөтүнөн мурда жооп даяр. Ким жооп берет? Алишер Маматисабыл жооп берет. Алишер. Урматтуу алып баруучу, биз ушундай окуяны уккан элек, дал ушул болсо керек деп эстеп атабыз. Бул туткунда тургандарды же болбосо кароочуларды ушул казакстандык жана башка көчмөн элдер же болбосо ушул элдер боору ооругандыктан алар ачка болбосун деп курут менен урушкан эле. Сиздин жообуңуз? Тырмакчанын ичиндеги нерсе курут. Жоопко алган. Ошо курутtu жеп алар тирүү калышкан, ачкачылыктан тирүү калышкан. Биз анда көрөбүз. Сыр сандыктын ичинде эмне бар? Бул курут болчу, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу билермандар. Анткени мен комментарий бере кетейин. Алгач таш сыяктуу баштарына, көздөрүнө тийип, алардын көгөртүп беттерин. Кийин жерге түшкөндө ылайда мындай карап көрсө, бирөөсү жыттап көрсө, бул таш эмес, тиштеп көрсө, курут болуп чыккан. Ал жердеги эл күзөтчүлөрдү атайын ушундай бир эмне деп коет, маскировка максатында булар таш менен урат деген ойдо болсун үчүн буларды курут менен урушкан экен. Мына ушинтип ачкачылыктан сактап калган экен. Казакстандарга аябай ыраазылыгын билдиргени келген бул аял. Эсеп 1-0. Oyun улантылат, экинчи раунд. Экинчи раунд. Кудайым буйрса, бүгүн бул оюндан кийин биз команда финалга чыгабы же жокпу билебиз. Андан кийин биз жазгы серияларды баштайбыз. Жазгы серияларда Семетей Амиралиевдин командасы, Бакыт Камчыбековдун командасы жакшы мүмкүнчүлүк түзүлөт командаларга. Премьер лигага чыгып алганга Жахангир Кайнаров, Өзбекстан, Сырдария облусу сиздерге каршы бул телекөрүүчү кезектеги суроосун берет. Жахангир Кайнаровдун суроосун мен окуймун. Урматтуу билермандар, сиздерге кызыктуу бир анекдот. Аялы күйөөсүнө коңгуроо кылып калды. Күйөөсү үйүндө болчу, аялы көчөдө болчу. Кымбаттуум, менде сага эки жаңылык бар. Бири жакшы, бири жаман. Десе анда күйөөсү, биринчи жакшысын айтчы мага деди. Анда аял айтты, жалпылап айтканда, анда жакшысы болсо, жалпылап айтканда бул нерсе жакшы эле иштеди. Бул нерсе жакшы эле иштеди деп койду. Эми сиздерге суроо. Жакшы жаңылык катары ал аялы эмнени жакшы иштеди деди, эгер экинчиси жаман жаңылык болсо?
кетти минута. Телефон башка. Телефон болушу мүмкүн. Телефон менен Сүйлөшүп атат да. Келишүүчү машина болушу мүмкүн. Болушу мүмкүн. Дегенде Экинчи аял да бар. чөнтөгүндө Жок, экинчи аял. машина салып Келишүүчү машина сыртта болгон дейсиңби? Акчада бар да анекдот болду. Анан иштебей калды. Бул нерсе акчалар жоголуп кеткен Жакшы. Бул нерсе жакшы жагы. Ошол жуулуп кеткен да. Кандай болушу мүмкүн? Же жанагы Аял тамашалап сыртта атабы, экинчи аялын дегенде тамашалайбы же. Ошол иштебей машинаны. Жакшы дегенде Иштеди. Акчаңыз жолуп кетти. Экинчи барак өтөлү. Дагы кайсы башка телефон, башка видео. Видео керекти жок. Аял сырттан үйгө салып, ичкери салтат. Немени Антенна жакшы иштеди деппи? Башка нерсе, карман жута алганбы же Телефон билесиз. жакшы иштеп, бир нерсени иштеткенде башка нерсе иштеп көргөм. Ошон мен пилисосту көчөгө иштеткенде бирок Аял заты үй бүлөдө. жакшы Эмне иштеди, бар? бирок бузулуп калды. Пилисос башка. Менимче бага немеде болсо керек. Акча албай туруп эле. Ошо жооп берели. Ошол жакшы вариант. Ошо токторели. Вакыт бүтү сагым Урматтуу мырза. алып барчу, жооп берген аракет кылам. Эми анекдот экен, күлкүлүү дегендей. Жаңылыкты айтып жатат. Аял келинчеги, аялы бул нерсе жакшы иштеди. Тагыраагы ошол кир жуучу машина жакшы иштеди. А бирок сиздин ушул керектүү ушул нерселериңизди, карман болобу же акчаңызды кошо салып койдум эле дегенде маанин айтып атат да. Бул жерде кир жуучу машина жөнүндө сөз кетип атат. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Мен күйөөсү үйдө, аялы көчөдө дегеним, аялы короодо эмес, көчөдө, башка жакта көчөдө болчу. Негизи шаар ичинде дейли, мындай. Аял үйдө да. Биринчи жаңылык, жакшы жаңылык катары, бул жакшы эле иштейт экен деп аялы автоунаада бараткан. Жана автоунанын коопсуздук жаздыкчасы жакшы иштеди. Анткени жаман жаңылык катары ал бир ташты сүзүп алган болчу. Урматтуу командалар, урматтуу билермандар. Ошондой айтылдыбы? 1-1 эсеп. Эсеп 1-1. Жок. Күйөөсү көчөдө эле да, Жок, күйөөсү үйдө. Ошондой. Күйөөсү үйдө, аялы көчөдө болчу дедим. Биз тескери түшүнүп алыппыз да, тескери. Оюнубуз улантылат. 3-чү раунд. 3-чү раунд. Бизде Семете мырза студияда турат. Буюрса 27 февраль эртең тагыраагы Ошто түштүктө биринчи жолу чет элдик студенттер арасында билерман ордо оюну өткөрүлмөкчү. Мамат Бакыт уулу Кадырдын суроосун ойнотобуз Нокат районунан. Урматтуу алып баруучу, жакшы самалыкты белгилеп кеттиңиз. Мен дагы кошумча 2 ооз сөз айтып коеюн ушул иш-чара боюнча. Биз ушул Ош мамлекеттик университетинде чет өлкөлүк жарандар менен иштөө бөлүмү алгачкы ирет ушул Кыргызстандын түштүгүндөгү окуу жайларында окуган чет өлкөлүк студенттердин башын бириктирип, алардын ортосунда достук мамилени чыңдоо максатында ушул акыл таймашты өткөрүп атабыз. Бүгүнкү күндө ушул Баткен жана Жалал Абад мамлекеттик университеттеринен дагы студенттер келе тургандыгын ниетин билдиришти. Сиз барып ошол жерде өзүңүз оюнду күзөтүп, бааңызды берип келсеңиз деп суранабыз. Жана сиз айткандай оюн орус тилинде өтмөкчү. Рахмат. Чоң рахмат. Буюрса барабыз, катышабыз. Бул жакшы самалык. Анда биз телекөрүүчү суроосун окуйбуз. Нокат район тургуну. 18 кылымдын аяк ченинде жана 19 кылымдын биринчи жарымында жашап өткөн, келечектеги эл тагдырын кандайдыр бир деңгээлде көрө билген Олуя акылман катары Кыргызга таанылган Калыгул Олуя жөнүндө баарыбыз эле билебиз. Калыгул Олуя айтылуу Ормон хан менен чогуу жүргөн туугандык жайы дагы бар экен. Аны менен жакын адам катары көп баарлашкан. Бир күн экөөбүз сүйлөшүп отуруп, Ормон хан экөөбүздүн тукумубуздан кандайлар чыгат болду экен деп сурайт. Ошондо Калыгул Олуя сенден усталар чыгат. Менден бир эл башкаруучу узак убакытка эл башкарат. Деп эки ийинин карап койгон экен Калыгул Олуя. Ошол айтылган сөзү чындап эле ишке ашып, чын эле Кыргызды башкарган бир инсан анын урпагы экендиги тарыхый маалыматтардан белгилүү болуп турат бүгүнкү күндө. Урматтуу билермандар, Кыргызстанды башкарган кайсы инсан жөнүндө
Калыгул Олуя ошондо эле айтып кеткен. Кетти минута. 19-жылдарда. Кайсыл башкарма туруп жатында. Андан кийинки мезгил. Бул инсан Ормон ханда көбүрөөк түндүктө башкарып атат. Түндүк болсо, Дагы демек кайсы жанагылар бар атат? Жок, Жана Шамдан Баатыр башкаларчы. Дагы Жок, бул дагы Касым Тыныстагынов, мисалы, башкаруучу Касым Тыныстагынов жакын болушу мүмкүн. Усубалиев көп башкарды. Дагын андан кийинки андан мурунку, Кыргызстанды башкарган адамдардан. президенттер да азыр, андан мурункулар. Ажолор. 19-жылдар. Жок, бул 19-жыл кийин айтып атат да, бир канча жылдан кийин. 20-жылга келет. Бул 1700-жылдар болуп атса, 20-жылга келип калат. Ошол 1950 Айдаралы пример Орузбеков чыкты, андан кийин Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстагынов эме же Орузбеков, Масалиев, Разаков, хан деле айтып атабы? Полотхан. алар буга чейинки. Ага чейинки да, бул 20-чы кылым. Жусуп Абдрахманов. Кайсы? Бул Иса Разаков. Менин оюмча Усубалиев. Эң көп башкарган Турдакун. Жаңы изилдөөлөргө таанып одойм да, ошо. Көп жыл Алайлы Ордодон Кийинин карап ала албайбыз. Сагын мырза, убакыт аяктады. 2 жыл президент болгон ким бар? Жана бир алалыбы? Кандай чечим келдиңиздер? Жооп бересиздерби? Ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу Алишер Маматисалы жооп берет. Алишер Маматисалы уулу. Урматтуу алып баруучу, бул 19-кылымда жашап өткөн Калыгул Улуя болсо, демек анын урпактары Кыргызстандын узак мөөнөттөр башкарган болсо, узак мөөнөткө Кыргызстан түзүлгөндөн бери Усубалиевди гана байкап атабыз да. Турдакун Усубалиев. Турдакун Усубалиев. Ооба. Жооп кабыл алынат. Бир топ башкаруучуларды айтып өттүңүздөр. Бул маалымат Орозбеков коштон 2000-жылы жарык көргөн Акылман Калыгул деген китептен алынды дейт. Калыгул Улуя өзү Ысык көлдө жашап өткөн экен. Ал эми анын урпагы бүгүнкү күндө Нарындагы Теңдик айында жашашса, демек ал Турдакун Усубалиев. Кыргызстанды көп жыл башкарган жетекчи катары Турдакун Усубалиевди 19-кылымда эле Калыгул Улуя менин тукумуман ушул башкаруучу чыгат деп. Бирок эмнеге эки ийинин карап койгонун мен үчүн чын табышмак. Ал балким Кыргызстандын түндүк түштүгүн назарга тутту, же батыш чыгышын назарга тутту. Бул Калыгул Байуулу дагы өзүнчө аябай, мисалы үчүн казак акындары менен да бир айтышан деп келгенде, боз үйгө кирип эле чочуп чыгып кетет. Эмне десе, бул Калыгул Байуулунун оң тарабында, сол тарабында шайтандын ойногунда периште сымал көрүндү дейт да. Бул ар дайым ошо кеңешип турган жагы болгон. Ошондой адаты болгон экен анда, Кеңеш. Периштелерге карап айтканда, салам бергенде, Ошондой маалымат окуганбыз да. Кызык. Эсеп 2-1 ойын улантылат. Бүгүн 5-чи тур. Команда бир упай алды да. Жана 4-чү раундга старт беребиз. 4-чү раунд. Кече жакында өзүм көп болдум. Бул да бир жакшы самал катары айта кетейин. Ушул Кыргыз Өзбек университетинин базасында мыкты студент жана мыкты мугалим деген акыл таймашы болуп өттү. Нурзат Мусаланова Талас облусунан биздин ар дайымкы көрөрман силерге каршы суроо берет. Алып баруучу, туура белгилеп кеттиңиз. Мындай эң жакшы идея менен чыктык. Себеби мыкты окутуучу студент деп. Азыркы мына биздин көрүнүшүбүз да ушундай. 3 мугалим, 3 студент ойноп жатабыз. Себеби тыгыз байланыш болуш керек. Студент менен жакшы мамиледе, студенттерде, жаштарда бул энергия бар, тунук акыл бар. Мугалимдерде тажрыйба, биргелик болгондо жакшы ийгилик жаратылат бардык жерде. Ошондуктан биз мындай насаатчылык катары бул оюнду жайылтууга аракет кылабыз. Анан өтмө күбөк болду. Буюрса ар дайым ушул структуралык түзүмдөрдө, башкаларда факт аралык өткөрүлөт. Кайсы команда жеңет, ошол күбөктү алып кете берет. Рахмат. Ийгилик. Мектепте деле ушундай оюндар жайылса болот экен, Калич айым. Мугалимдер арасында дагы менче бул аябай чоң мындай бир кызыгууну жаратса керек деп ойлойм. Суроого өтөбүз. Нурзат Мусаланова Талас облусунан. Өзүңүздөр билгендей, урматтуу билермандар, телекөрүүчүлөр, Түркия жергесинде аябай кайгылуу окуялар болуп өттү, зилзала болуп, бир нече миң адам каза болду. Жер тирөөнүн кесибетинен көптөгөн туракча имараттар талкаланып, жери менен жексен болду. Сыйынуучу үй болгон Аллахтын үйү болгон мечиттер дагы тилекке каршы көптөрү талкаланып,
намазга чакырууга, азан айтууга мүмкүнчүлүк дагы болбой калган учурлар болду. Бирок кээ бир мечиттердин азанчылары мунун ыкмасын табышты жана элди намазга чакырып азан айтышты. Сиздерге суроо. Ал азанчылар ошол жети түрө болгон аймактарда кандай ыкма менен элди намазга чакырды? Минута кетти. Zaman bakma. Signal. Сигналды берүүчү сигнал менен айтышы мүмкүн. Дагын телевизор аркылуу дагы неме менен айтып, микрофон менен айтып жүргөн Дагын мегафон мүмкүнчүлүк барбы? Каерде болбосун? микрофон болушу мүмкүн. Мегафон дагын тоого чыгышы мүмкүн же бийиктерге дагын мүмкүнчүлүк угулабы? Жаңы бир технология эмес. Жаңы бир технология. мегафон же интернет дагын ошо менен эле башка баягы мүмкүнчүлүк жок да. Ушуга токтолгон жакшыбы? бирок жерге колонка кетиш керек да. Азан айтып атат да. Айтылып атат. Адамды баары знач өрт өчүрүүчү. Башка нерсе жок да. Ал жерде ал жерде болушу мүмкүн ошолда. Свет өчүрүп атат да, свет да көчүп атат. Баягы Башка нерсе жок азыр. ооба, башка нерсе жок. Бир эле ошол нерсе мүмкүн. Бийиктен айтышы мүмкүн. Ошо экскаватор болушу мүмкүнбү? Экскаватор. Колонка болуш керек болуп турган болсо, Жай экскаватор аркылуу. Жакшы вариант. Өрт өчүрүүчүнүн шартын Экскаваторга чыга албайтканбы же? Сагын мырза. Уманбек Нурдинов жооп берет, урматтуу алып баруучу. Уманбек. Урматтуу алып баруучу, биздин бул оюбузга мындай келип атат да, азыр демек урап бардык эмелер чыгып калса, ал жерде албетте жарыктандырууга же болбосо электр энергиясын пайдаланууга да бир аз ыңгайсыздыктар жаралган. Ал үчүн колонкаларды иштетиши мүмкүн эле деген вариант келди, бирок биздин оюбузда бул жерде ошол баягы өрт өчүргүчтөрдүн, ошол МЧС кызматкерлеринин унаалары менен өйдө бийиктикке чыгып, ошол мурунку эски принциптерди карманып, ошол үстүнө башняга чыгып, ошодон азан айтышканга ыңгайлуу шатысын пайдаланышып азан айтышкан деген вариант келип атат биздин оюбузга. Ошолдун карманабыз. Техникалык үн жогорулаткыч каражаттар дагы арасында колдонгон болушу мүмкүн. Үн жогорулаткыч каражаттар бул эмне мисалы? Мегафондор. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Элди азанга, намазга чакырууда азанчылар ошол жер түрү болгон аймактарда атайын кызматтагы жардам берүүчү же болбосо кандай жалпылап айтканда атайын кызматтагы унаалардын үн жогорулаткычтары менен ошонун жардам менен айталык өрт өчүрүүчү машиналар, полиция кызматкерлери машиналары жана башка машиналардын үн жогорулаткычтары менен адамдарды намазга чакырган. Негизинен жооп туура. Эсеп азырынча 3-1. Команда 3-1. Oyun ulantılат 5-ci rauнд. Урматтуу билермандар, 5-ci rauнд, 5-ci tur. Александр Герасименко, Россия, Новочебоксарск сіздерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, назарыңыздарда Хабаровск крайындагы көрүнүш. 2014-жылы Хабаровскиде мына ушундай эстелик орнотушкан. Бул эстелик катары эсептелет экен, урматтуу билермандар. Сиздерге суроо. Бул жерде кандайдыр сандар турат. Эми силерге суроо. Кайсы окуядан кийин, Хабаровскиде кайсы окуядан кийин муну орнотушкан? Бул жер түрөнүн алдын алуубу? Ошол окуябы? Жер түрө ушунча маани. Деңиз деңгээлинен деңгээлиби? Дагын суук, Кардын калыңдыгы миллиметр. Калыңдыгы же өлчөчүбү? Биринчи, экинчи. Калың бийиги канчалык? Эстелик болду. Дагы ошол учурда. Жок. Жок, бул жерде балл эмеспи? 7-5, 8 балл деп ушун турушту
коштукчуна берген задание эмеспи? Бир нерсе болгондо Өлчөш керек болот атат. метр түшкөн эмеспи? Дагын. Жана болгон эмес ал жакта. Катуура кар жагандай эле. Жок, кардын бийик көп кар жаганбы? Кар жаганбы көбүрөөк? Токтолойлу, кар жаганбы же кайсы? Деңиз деңгээлиби же бир жер тирөөнүн балын өлчөгөнбү? Деңиз окушпайт атта. Деңиз эмес. Жок, бул кар. Кардыгы өлчөгөнбү? Маалымат барбы? Сага мырза, убакыт аякталды. Ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу Айбек Кыргызбаев жооп берет. Айбек Кыргызбаев. Карап көрө турган болсок, бул жерде 700, 750, 800, 850, ортодо 808 деген да бир сан турат. Жооп бериңиз. Эмнеге орнотулган бул? Биздин оюбуз боюнча бул эстелик ошол Хабаровск аймагында 8 метрден ашык кар жааган болушу мүмкүн. Ошонун эстелиги 8 метрден ашык кар жааган. Да. Ошону өлчөп, ошодон кийин коюп койгон. Ооба. Жооп кабыл алынат. Мен үчүн кызык ордонун дагы пикири. Кимде кандай вариант бар? Радио жыстык болушу мүмкүн, мисалы 85-0, 88. Урматтуу алып баруучу, биз дагы ойлоп атабыз. Биз оюбузча мына Хабаровск бул деңизге да жакын жайгашкан аймак болуш керек. Эгер адашпасам. Балким суунун деңгээли көтөрүлгөндө ушунча үй жабыркайт же ушунча имарат суу астында калуу коркунучу бар дегендей бир маани барбы деп ойлоп атабыз. Түшүнүктүү. Мен туура жоопту айтайын. Туура жооп. 2013 жылы Хабаровскиде деңиз деңгээлинен дейлик ушунчалык бийиктиктеги 8 метрден ашыгыраак бийиктиктеги суу каптоо болгон, урматтуу билермандар. Кардын бийиктиги эмес, Сагы мырза. Суу каптоо Семетейдин варианты туура чыгып атат. Эң жогорку чекке жеткендиги үчүн Хабаровскиде ага чейин да болуп келген. Ага чейин 7,5-8 болуп келген. Мына ушул суу каптоо Хабаровскиде мамлекеттик имарат үйлөр шипырына чейин көмүлгөн. Көп чоң имараттар шипырынан дагы ашып түшкөн. Ошол суу каптоодон кийин эң жогорку Амур дарыясы бар. Ал жерде билесиздер, Амур дарыясы суу ашып кетип, мына ушул чекке жеткен. Ошондон кийин биринчи жолу ошол жердеги баягы адистер мына ушундай мындайча айтканда дамба эстелик деп коет экен муну. Дамба памятник деп коет экен. Мына ушул чекке жеткендиги үчүн атайын белги катары шаардын борборлук көчөлөрүнүн бирине коюп коюшкан. Суу каптоо. Опа. 3-2 жалпы эсеп азырынча бүгүн биз 5-турда ойноп жатабыз. 6-чы раунд. 6-чы раундга старт беребиз. Кегиле. Ойдон кармайлы. Опа. 8 метр деңгээлдеги кар 8 метр. Бул өтө чоң көрсөтүш болуп калат. Эң чаткал биздин чаткалдын өзүндө Айкташ деген айылда 3 метрге чейин жайт экен. Биринчи раунд. Капитан өзүңүз ойнойсузбу? Урматтуу алып баруучу, өзүм ойнойм буйрса. Анда капитанга биз ийгилик каалайлык. Жана биринчи суроого өтөбүз. Блиц раунд 20 секундадан гана убакыт берилет. Чопонай Тулебаева Кадамжайдан. Бул нерсеге мурда медицина кызматкерлери көбүрөөк муктаж болгон. Башка адамдарга салыштырмалуу, себеби алар ишин баштаар алдында аны колдонушкан. Азыркы күндө анын чыгарылышы бардык өлкөлөрдө дээрлик бирдей эле, жана ал нерседе 65, 70 жана 72 деген жазуулар бар. Бул эмне, Сагы мырза? Урматтуу алып баруучу, эми медик эмеспиз, бирок албетте аракет кылышыбыз керек. Бул шприц оюма келип атат, маска оюма келип атат, шприц маска анан колкап оюма келип атат. Албетте ушунун арасынан бул шприц окшойт.
65, 70, 72 деген жазуулар бар. Демек бул шприц болсо жооп кабыл алынат. Туура жооп. Бул баарыбыз эле күндө колдонуп жүргөн кадимки самын, кир самындар. 65, 70, 72 деген проценттери бар. Мына ошол кир самын. Бүгүнкү күндө медиктер муну көпчүлүгү колдонбойт. Бүгүнкү күндө анткени антисептик бар. Балким Блиц раунд тилекке каршы токтоп калды. Эсеп 3-3. Oyun улантылат. 7-ci раунд. 7-ci раунд. Самындардын сыртында бар азыр. Динарам, сиз дароо эле тапкан болушуңуз керек, э? Аялдар муну же сиз колдонбойсузбу? Бехрус Бердалов, Өзбекстандын Кашкадария облусунан силерге каршы суроо берет. Суроо. Айтылуу Амир Темур кыш мезгилинде болгон жүрүштөрүнүн биринде ошол жердеги жергиликтүү калктардын өкүлдөрүн ээрчитип, аюу аңчылыгына чыкмакчы болот. Байкап көрсө, аны менен кошо чыккан жергиликтүү тургундар аюунун изин эмес, башка нерсенин изин байкап жүрүшкөнүн сезет. Анткени алар аюунун ийинин табыш керек. Бирок алар эмнегедир башка жаныбардын изин издеп жүргөнүн жана ошол жаныбардын атын аташып атканын байкап калат. Эми урматтуу билермандар, Амир Темур жергиликтүү өкүлдөрдөн сурайт. Эмнеге сиздер аюунун ийин эмес, ушул нерсени издеп жүрөсүңөр дейт. Алар айтат, бул нерсе бизди аюунун ийинин табууга ушул айбанаттын жардамы бар депчи. Эми урматтуу билермандар, кышында караңыздар, кайсыл жаныбар аркылуу булар аюунун ийинин табууну көздөшкөн. Минута кетти. Жарганат. Көгүчкөндөр. Жок, аюуга жана мисалы үчүн аюуга кумурс карышы мүмкүн. Жок, мисалы бал бар да ал жерде. Ийинге немече болуп аткан эмес? Кумурска Оозуна жатып алат. бул жарганат. Ошонун немеси Ары болушу мүмкүн. Дагын ал жерге барат, жылдырат. Аттууларга да кирип кете берет. Хайванаттар. Бирок ары болушу мүмкүн. Изи жана болду керек. Хайванаттар кет. Ары болду. Карышкыр, түлкү, Аюуга. чыкканда отан эме койдо болсо тыйы чыккан болушум себеби жанагы аюун жанына Дагын жакында. демек аюудан коркпогон же аюу карматпаган. Дагында кайсы жакыныраак? аюудан коркпогон. Жанында. Жарганат. Изинен керек болот да бул жерде. коён, түлкү, дагы эмне? Коён бар. Дагын Аюун жанына бир гана тыйы чыккан. жарганат. Дагы жаныбарлар бар. Башка мисалы үчүн Кышында. Келемиш, жылан. жарганат деп атат. Туурабы? Жарганат бирок учуп жүрөт дагы Изи керек, изи. Изи. Тынчкан, түлкү, коён, дагы эмне? Сагы мырза, кайсыл айбанаттын изин издешкен? Анткени ошол дагы жөн жерден эмес экен да. Демек, анын бир себеби бар да, аюунун ийин тапканга. Алишер мырза жооп берет. Алишер. Урматтуу алып баруучу, демек жаныбар болсо, эгерде токойдо болсо, биздин оюбузча бул неме болушу мүмкүн, тынчышкан болушу мүмкүн. Себеп дегенде анын ийинине жаңгак сактаган болушу мүмкүн да. Кычыктарга сактап, аны унутуп кала турган адаты бар тынчышкандын. Биз билгенден карга дагы из калтырган аюудан коркпогон жаныбар болушу мүмкүн, бир гана тынчышкан болушу мүмкүн да. Жооп кабыл алынат. Белка. Түрдүү варианттар, түрдүү жаныбарлар айтылды. Арасында туура варианттар да айтылды, туура эмес варианттар да айтылды. Азыр эми Алишердин жообун текшеребиз. Бул тынчышканбы же башкабы? Эмне үчүн булар ошол жаныбардын изин издеди? Анткени ал жаныбар ошол аюунун ийинине барат ошол. Анткени ал жерде биринчиден аюу ийинине керектүү азыктарды топтойт. Керектүү азыктарды аюудан башка дагы жей турган ал жерде жаныбарлар бар. Мына ошол жаныбарларды аңдып жүрүүчү дагы бир жаныбар бар. Ал тынчышкан эмес, ал кышындагы желип жүргөн түлкү. Урматтуу билермандар.
Бул түлкү болчу. Анткени ошерде келемиштерди керек болсо тыйын чыккандын өзүн дагы ошо түлкү аңдайт экен да. Анткени түлкү аябай мындай жыт сезим, баягы түлкүдө аябай жыт сезүү орган аябай күчтүү иштейт. Эсеп 4-3 азырынча телекөрүүчүлөр бир упай алдыга чыкты. 8-раунд. Жануарлар дүйнөсү караңыздар, билермандардын универсалдуулугу ушул жерде, урматтуу билермандар. Космостон токойго, токойдон сууга, суудан теги фараондорго барышыңыз мүмкүн. Чыңгыз Жумагулов Талас облусунан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, суроо көңүл бурабыз. Сиздер экрандан кандайдыр бир жумурткага окшогон бир нерсени көрүп турасыңар. Сиздерге мындай суроо берем. Бирок бул жумуртка болбосо, бул эмне анда? Минута кетти. Жанагы О, курут, чөйгө кошулган курут болсун. Дагын. Зачка эмес экен. Ачасы бар зачка бар эле. Загыздар. Курут кошулган маадачы. Жок, жакын. Бирөөсүнө чөйгө кошулган, бирөөсүнө калемпир кошулган. Жок, дагын, башка вариант. Бирок Дагын. Курут табакта турат да негизичи. Табакта бар. Тукумду колдонушат го дагы, монда жарыпчы тарелка менен. Дагын. Байкандай эмес неме? Ба, витаминдер, ММДС деген. Кийимаса турган барго, ошонун үстүнө кое турган неме бар, шарикке окшош. Жанагы. Эмес экен. Кармап болобу ушундай. Ача турганбы же айнек эшиктерди, шкафтардын? Шкаф. Дагы. Жумуртка болбосо бул эмне? Курут эмес болбосо эмне? Курут эмеспи? Куруттун форм. Дагын куруттан башкасы. Курут жеңил болуп калат. Тоголокта болду. Сагыздар өрүндүк мага ачы. Дагын. Асты неме болду, дагы байкандай. Дагы майда нерсе издерсеңер ушундай кийинкен нерсе. Эмне колдонот? Немеси бар го, ошол аспо турганда. Седеп мончоктор. Мончоктор теспен немеси бар, анда тешик болуш керек. Тешиктерден айырма болуп атат да бул жерде. Бул жерде көбүрөөк ошо ошогон же жанагы эшиктердин Дагы эмне бар? тугасына кое турган. Окшош атабы? Ачкин мемелери. Сага мырза. Урматтуу алпабыз, биз чын жүрөктөн Ордодон жардам алабыз. Урматтуу Ордо, чын жүрөктөн Ордо жардам бериңиздер командага. Бул эмне? Ишеничтүүбү? Ишеничтүүбү? Жылтырак болду. Болгондо жалтырап атат да, жалтырабайт да, карасаңызбы? Кызыл окшоштолуп айтам негизи, картошканы. Картошка дейсиңер. Бишелек немеден түйнө чап. Эмне дейсиңер? Ошо немеси дейсизби? Тагын? Бишелек. Картошка. Тагын? Жына эки болчу эле кызыллары. Кайсы ишеничтүү? Картошка. Бильярд таштары эмеспи? Сагызбы же? Ордо, жардамыңыздар бүттү. Тынчтанабыз. Конфетта болушун, курутта болушун. Сагын мырза. Урматтуу алып барчу, бул суроого Данияр мырза жооп берет. Данияр мырза. Данияр Исаев. Бул эмне? Ордо тынчтанабыз. Урматтуу алып барчу, Ордодон жардам алдык, эми Ордонун жардамы менен бул сагыз деп ойлойбуз. Андан башка вариант келди, курут деген бизден дагы чыкты эле. Ичиндеги. Демек бул Сагыз болушу мүмкүн. сагыз. Жооп кабыл алынат. Эми тура жооп. Жок, мынча жылтырайт, мынча болот да. Конфеттин түрү көп экен. Эми мен сиздерге ушул сүрөттүн толугурагын көрсөтүп коеюн, толугурагын көрсөтүп коеюн. Сагыз. Урматтуу билермандар, бул эмне? Сагыз. Бул конфет. Шириндик. Сагыздар да бар. Бар. Сагыз деле бар ооба. Телекөрүүчү бул мындай момпосу сыяктуу конфет деп берип атат бизге. Данеги ичинде барбы жокпу билбейм, мен жеп көрбөгөм. ММден сыяктуу ошондой бир момпосу ширин таттуулар экен. Балким ушундай формадагы сагыздар болушу мүмкүн. Данияр мырза, ушундай формадагы сагыздар да болушу мүмкүн.
Эсеп 5-3 азырынча. 5-3. 9-нчу раундга старт беребиз. Малай жакшы байлы. Командада дагы да шанс бар. Аракет кылыш керек команда. Азыр команданын бонус алууга укугу бар. Башка сакта калган үнөмдөрүн иштетти. Азизбек Рахмидин уулу Кадамжай району. Бүгүн Кадамжай району активдүүрөөк болуп атат. Bir adam çölde bara жатса, bir kişi жардам сурап, мага суу бериңизчи дейт. Анда жана киши төбөсүнөн түшүп, өзүнүн жанындагы идишинен суу берейин деп жатканда, жардам сураган киши тигинин жагына бир коет дагы, анын куржунун да, төбөсүн да минип алып качып жөнөйт. Качып бара жатып, сен мага алданып калдың деп шылдыңдайт. Анда төбөнүн ээси артынан чуркап баратып, "Эй, мен бир суранычым бар, карап кой мага" дейт. Анда качып бара жаткан тиги эмне дейбиз? Киши дейбиз же бейдаба дейбиз, айтор качып бара жаткан киши, болуптур, эмне суранычың бар" деп токтой калат. Ошондо төбөсүн алдырган киши, "Бул ишти эч кимге айтпа. Эч кимге айтпа сенен сураныч. Себеби ушундай деп айткан экен. Эми сиздерге суроо. Эмне үчүн төбөсүн алдырган киши наркы адамга "Муну кылган ишиңди эч кимге айтпагын" деп сураныч деп айтты. Минута кет. Мүнөттөн мурда жооп бар. Ким жооп берет? Бара. Урматтуу алпарчу. Алишер Момедов. Жооп бериңер аракет кылайын. Бир аз риск алып атабыз ошентсе дагы. Сен бул ишиңи эч кимге айтпа, себеп дегенде башка кишилер чөлдө жардам сураган болсо, мени алдап кетиши мүмкүн деп эч ким көчөдө чөлдө суу сураган адамдарга суу бербей коюшу мүмкүн деген да. Жардам бербей коюшу мүмкүн деп ошо чөлдөгү жөө калган кишилерге жардам бербей коюусунан корккон бул киши. Мени урсаң ур, бирок эч кимге айтпа, анткени адамдар жардам бербей коет. Жооп тура. Команда дагы бир упай алды, бирок 1 мүнөттүк үнөмдө сактап калды. Ошентсе дагы жалпы эсепте азырынча дагы да болсо телекөрүүчүлөр алдыда. Бүгүн команда финалга чыгабы же жокпу? 10-чу раунд. 10-чу раундга старт беребиз. Кел, Ума, кошун. Алдыра койтур. 10-чу раунд. Актив дизайндан суроо мынакей. Жазайын. Урматтуу билермандар. Мына жакында бүткүл дүйнөлүк эне тили белгиленди. Кыргызстан аймагында, балким дүйнө жүзүндө да. Ушул саамалыкты эске алып, ушундай суроо берилет актив дизайндан. Урматтуу билермандар, Испаниянын Ла Гомера деген аймагында кызыктай бир тилде сүйлөшүшөт. Тилде деген сөз тырнакчанын ичинде. Мындай адаттан тыш тилде сүйлөшүү Турциянын, Франциянын, Мексиканын, Түштүк Американын, Индиянын жана Африканын кээ бир провинцияларында да кездешет. Мындай адаттан тыш тилде сүйлөшүү. Ал эми Испаниянын Ла Гомера деген аймагында дээрлик баары ушундай адаттан тыш тилде сүйлөшөт. Эми сиздерге суроо. Кандай сүйлөшүү жөнүндө сөз кетип жатат? Чымчыктын тилиби? Мөөнөттөн мурда жооп даяр. Ким жооп берет? Данияр Исаев жооп берет. Данияр Исаев. Урматтуу алпарчу, бул чымчык тили деп коебуз. Мисалы, чымчыктын тилинде сайрап, ышкыруу түрүндө сүйлөшүшү мүмкүн. Мисалы үчүн сиз эгерде ошол аймакта жашасаңыз кантип сүйлөшөт элеңиз? Ышкырып түшүндүрүңүзчү мындай. Мисалы, адам чакырганда атын атап эле ышкырса болот да, мен азыр ышкыра албайм. Ышкырыңызчы? Деш мүмкүн да. Бул ышкырык тили. Жооп тура жана 5-5 эсебинде чечүүчү раундга келдик. Же байландыруудун кереги жок жана менимче бул жерге Байман Топчубаевдин суроосу ойнотулат. Урматтуу билермандар, 2008-жылы бүткүл дүйнө деп аталган журналда жарыяланган макаланын автору Аргентинадагы кризис жөнүндө жазып мындай дейт. Мен шаардын борборуна жүргөндө мына ушул буюмдун үнүн көп жолу угуп жаттым. Ушул нерсенин
үнүн көп жолу угуп жаттым. Демек, чын эле Аргентина кризиске баш ийип бара жатат. Урматтуу билермандар. Сиздер ошол автор уккан буюмдун үнүн же болбосо автор эмненин үнүн уккан кандай буюм жөнүндө, кандай нерсе жөнүндө суроо кетип жатат. Аргентинанын көчөлөрүндө минутта кетти. Тыйын азай кризис болуп атат. Тыйын дагын. Бирок тыйын салып коюшу мүмкүн эле да, эмне таппайбы? Дагын. Кризис. Дагын жардам сурагандар эмеспи? Дагын. 2008. Президент сындырыштары эмеспи? Үндөр. Кризис. Жок, ушул 2008 тону дагын ачка. Ошол нерсе натыйжасында ал билет. Дагын курсак ач. Биз буюмду табышыбыз керек. Курсак ач болуп атат. Кетти. Мисалы үчүн балшаш, дагы дагын не же жанагы бутылка бар сатканбы? Же темир сатканбы? Ишеле эмеспи? ишелер жумуш сурайт. Дагын бутылка сатышы мүмкүнбү? Консерва банканын немеси эмеспи? Жарыяларбы же иш издеп Кеңесенин үнүндө да. Ошо үн чыгат атат. Эмне үн чыгарышы мүмкүн? Бул коңгуроо эмеспи? Жок, коңгуроо ач калгандарды издеген. Жок, коңгуроодан чыгайлы. Шише дагы элдер ач калып атат. Шухария мисалы үчүн кризистен неме көп нерсе жок болду. Кризисте уруулар демек гаинин үндөрү, милиция кызматкерлеринин ышкырык. Ачка 2008 бирок элдер кризис ачка болуп атат, айла жак кылып жүрөт. Жаш балдардын үндөрү. Сагын мырза. Урматтуу алып баруучу, биздин мүнөттөрүбүз бар. Ушул убакыт алабыз. Азырынча 1 минут. Кетти минута. Ышкырык тура келеби? Экинчи кризис болсо, уруш талаш дагы аралап ушул үндөр көп угуп атат да. Ошо мен ойлоп атам, жана темир кеңсени кармап алган эмеспи ошо? Жардам бердипчи. Тыйын бирок тыйын таштаган. Жардам 3 предмет кошо кетип калат да. Тыйын жанагы тыйын болсо салып коюшу мүмкүн эле да. Башка нерсени чыгайлы. Тыйын салып коет. Башка нерсе табайлы. ышкырык Элдер ачка болуп атат, эмне ойлойт? Кыйын. Кандай үндөр чалса деген эмес. радионун үндөр эмеспи? Радионун башталышы. Музыкалар болушу мүмкүн. Дагын эмне болушу мүмкүн? Издеп туруп радио үнү болушу мүмкүн да, жумуш керек. Дагын ачка болуп атат, чыгып атат. Иш издеп жүрөт. Милиция кызматкерлери. Жаш балдар. Жок, ышкырык болсо дагы кет. Жаш балдар эмеспи, радио. Радио эмнеге кризиске тиешелүү бирден айтсаңыз. Жана ойла. Акча жок. Кризис кандай болду? Кыйналып атат. 2008 дүйнөлүк кризис болгондо. Бул жана банкама, жана карточканы жанагызыбы же. Андай болбосо ал жакта. Эмнен үндөр? Бош карточканы жана чыгып кала берген. Калышкарбы? Же дагын? Же кайра колдонуу иши эмеспи, иши. Чиркелерби же, жаныбарлар үндөрү? Жок. Нерсе болот да бул ишени көп колдонгонбу дейм да. Ойлонгол. Кайсы? Бар а? Сагын мырза. Дагы үнөм аласызбы же жооп бересиздерби? Урматтуу алып баруучу, алабыз ооба. Анткени менимче башка вариант да жок. Алыш керек. Кетти да, акыркы үнөм. Башка вариант ойлогонбуз дагы. Кашка? Кризиске 2008 Аргентинада. Поштальондордун үндөрү же. Жок, Кандай абал болушу? музыканттар эмеспи? Музыканын үндөрү. Жок, кайыр дагын. Музыка чыгарган көп. 2008 жылдар. Бизге бир Аргентина эмне бата турган бир кичинекей адамдар кошуганда эмне кылышат? Же бир нерсе сатканбы? Толга кеткенби? Ишенин Аргентинада. Көчөдөгү бир нерсе. Кайра аралап угуп атат. Ар бир үйдө Аргентина анча деле байланышкан. Топ кандай? Топ ойногонбу? Кандай? Көп болот, ар бир үйдө көп деп атат. Кризис суунунбу? Сынып атабы айнектер? Айнек сынып атабы? Аргентинада өзү эмне чыгат? Эмне кризис болушу? Жок, жагы неме? Кайра пакеттерби? Акча азайып атса, бутылкалар тапшыруу эмеспи? Акчанын ордуна мусорду кайра иштеп турган жер эмеспи? Эмне иштетет азыр ошол маселе боюнча? Онда 20 эмес, радио эмес демек бул. Значит, шамбы, кыйналып атабы? Жок, анын шамы кандай? Свет. Ушул нерсени үн чыгарыш керек. Үн чыгып атат да бул жердечи. Кимге ойлойт? Ким жоопкерчилик алат? Өтө оор ситуация. Бирок ар кандай оюндар өткөн, бирок оор ситуация, оор интуицияны талап кылат. Бирок ушул оор учурдан ар кимибиз өткөнбүз. Бүгүн мисалы кээ бир билермандарга мындай айтканда оомат болбой жатат. Кээ бир оюндарда бир оюнчу ачылат, жабылат. Ар кандай оор кырдаалдарда бүгүн интуиция жеке менде анча иштебей атат.
Ыман жоопкерчилик алам деп атат, Ыманга беребиз. Иманбек Нурдинов, экономикалык кризис. Эмненин үнүн көп угуп жатты бул көчөдөн? Урматтуу алып баруучу, биздин 3 мүнөттүк убакытта бир топ варианттар келди оюбузга. Анан ошол айтып аткан агай айтып атты го, интуиция депчи. Мен оюма биринчи эле ошол оюма интуициялык туюмумдан ышкырык келди да. Акырына чейин ушул ышкырыкты карманып келдим. Эгерде туура болсо бул албетте жакшы. Анткени Аргентинанын бул борбордук көчөлөрү деп атат да. Демек борбордук көчөлөрдө эл жайгашкан жерлерде уурулуктар көбүрөөк болот албетте. Кризиске байланышкан да. Ал эми ууруларды токтотууда полиция кызматкерлери ошо ышкырык менен токто сен деп мындай ышкырыкты көп пайдаланышкан деген ой келди менде биринчи. Биздин оюбузча бул каражат бул ышкырыктын үнү болуш керек. Себеби борбордук көчөлөрдө сындыруулардын да үнү болушу мүмкүн эле, бирок борбордук көчөлөрдө полиция кызматкерлери деги эле адамдар көп болот. Ал жерлерден уурдоо бир аз кыйынчылыкты туудурган деген ойдо. Демек бул жерде уурулар көбөйгөн, ошонун натыйжасында милиция кызматкерлери ышкырыкты көбүрөөк пайдаланышкан. Ышкырык. Жооп кабыл. Табыш кыйынбы, тапса болот. Эмне кандай варианттар бар? Эки вариант келди. Биринчиси ошо тыйын деген. Жана көчөдө кайыр сурагандар көп болсо, ошого тыйын таштап өткөндөрдүн тыйындын үнү көбүрөөк угулса керек, монета деп. Кашык, мисалы, идиштин ичинде тамак болсо кашыктын үнү угулбайт. Тамак жок болгондо кашыктын үнү чыгат. Ушул вариант болду. Мен кризис болуп, жеке өзүмдөн мисал кылсам, акча жок болуп калган мезгилде машинаны эмес, шайтан арабаны айдайм. Балким ошонун сигнализациясы, өзүнүн жана айдап аткандагы сигналы болушу мүмкүн. Биз ойлоп атабыз, кризис болгондо адамдар аябай чылым чеге баштайт, кысылып. Балким зажигалканын үнү. Ой. Караңыздар, туура жооп. Бүгүнкү күндө ошол буюмду биз да иштетебиз. Ошол эле максатта иштетилет. Кээ бир учурларда, көпчүлүк учурларда башка максаттарда иштетилет. Эми ал өзүнүн баягы эрежелери бар дегендей. Караңыздар, кризис акча жок. Кризис жеке үйлөргө эмес, мамлекеттик ишканаларга, мекемелерге, компанияларга таасирин тийгизген. Акча жок маалда эмне кылып акча табыш керек, Данияр мырза? Буюмдарды сатыш керек. Сатуу керек, ооба. Компьютер, стол, стул, телевизор, машина. Сатуу үчүн эмне кылыш керек, Данияр мырза? Аны жарыяга бериш керек, же сатылуучу жерлерге алып барыш керек, ломбард сыяктуучу. Сатылуучу жерлерди биз эмне дейбиз? Экономикалык тилде? Базар. Аукцион дейбиз. Аукцион, Second hand. Аукцион. Демек, Second handга окшош да. Аргентинанын көчөлөрүндө кризис убагында мекеме ишканалар өзүндөгү продукцияларды аукциондорго алып чыгып, сата башташкан аукциондо кандай тартипте жүрөт? Мисалы үчүн, телевизорго 5000 сом, 1, 5000 сом, 2, эмненин үнү угулат, Семетей мырза? Балканын үндөрү жаңыра баштаган Аргентинанын көчөлөрүндө, урматтуу билермандар, аукциондор боло баштаган. Нарк көчөдө тарс, бул көчөдө турс, 5000, 10000, ушинтип элдер болгон буюмдарын аукциондорго алып барып сата башташкан экен, урматтуу билермандар. Өтө кыйын суроо экен, а? Эч кимде жок болду. 6-5 эсебинде Тилекке каршы Сагамат командасы финалга чыга албай калды. Команда үчүн аябай жанталашуу команда оюн көрсөттү. Жакшы динамикалык эң жакшы оюн көрсөттү. Бирок бир упай менен команда Тилекке каршы жеңилип калды. Баарыбыз үчүн өкүнүчтүү. Телекөрүүчүлөр канчалык деңгээлде сүйүнөт. Балким телекөрүүчүлөр көпчүлүк учурларда жеңсекке ийгилик каалайбыз деп жазып коюшат суроолордун акырына. Оюн жыйынтыкталды. Урматтуу алып баруучу, биз ушул Сагын Мамановдун командасынан чоң үмүт арттык эле, бүгүн жеңет дагы финалга чыгат деп. Тилекке каршы эми өзүңүз айткандай финалда болбой калгандыгы бизди өкүндүрүп атат.
Биз бул команданы ушул Ордодогу мыкты командалардын катарында команда деп эсептейбиз. Анткени оюнга дагы тынбай келишет, мына активдүү мүчөлөрү бар. Анан эмнегедир бүгүн ийгилик жылмайбай койду. Бул эч нерсе эмес, команданы кайра курчутат деп ойлоймун. Кайра дагы көп окуп, көп даярданып, Сагын Мамановдун өзүнүн сөзү бар. Дайым окуш керек, билиш керек, Ордого келиш керек, тиги бу деген. Ошол принцибинде калат деп ойлоймун. Анан бүгүнкү оюнда мага Алишер мырзанын ойногону абдан жакты. Ушул мана 5 болсо, ушул мырза менимче 3-өн Алишер тапты да. Анан командага үнөмдөгөн мүнөттөрдү дагы алып келди. Урматтуу алып баруучу, бул команда жеңилгенине карабастан жакшы оюн көрсөткөнүн белгилеп кетким келип атат. Анан мен да Семетей мырзанын айтканына кошулам, ошо Алишер Маматисак уулун жакшы оюн көрсөттү. Түшүнүктүү. Анда Сагын мырза профессионал деңгээлде даярданып атты команда. Бирок албетте оюн кээ учурда бир жаңы оюнчуларды алып чыгат. Кээ учурда бир эле оюнчу ар дайым эле мыкты болушу кыйын болуп калат. Эң негизги нерсе бул дүйнөдө биз билишибиз керек. Көп нерсени билбейбиз. Бул чындык. Кээ бир нерсеге оомат болсо, биз ошол нерсени мындай Кудайдан деп билишибиз керек. Аракет кылып, көп упайды алып келген үчүн Алишер мырза дагы жеке биз мыкты оюнчу деп балайбыз. Көптөгөн мөөнөтүнөн мурда чын жүрөктөн күйүп, команданы алдыга сүрөдү. Буйрусам ушундай мыкты оюнчулар командада көп эртең ишеничтебиз. Экинчиден, мыкты суроо боюнча Калыгул Бай уулу бул олуя инсан. Көптөгөн ой пикирлер эки жумурун айткан. Чындыгында келе жатат. Тарбия жөнүндө, талим жөнүндө, биздин улутубуз жөнүндө ошол айтканы албетте бул нерсе Кудайдан, бирок олуялык касиетин. Рахмат. Кайсы команда мүчөсүн белгилеп кеттиңиз? Сөзсүз 100% бул Алишер мырза мыкты. Алишер Маматисак уулу. Куттуктайбыз Алишер мырза. Семетей мырза тапшырып коюңуз анда акчалай сыйлыгын. Актив дизайндагы акчалай сыйлык бар. Аны кимге ыйгарсак болот? Капитанга тапшырам, капитан өзүңүз Алишерге тапшырасызбы, Уманга тапшырасызбы, Даниярга тапшырасызбы, ыктыяры өзүңүздө. Ал эми дагы бир ошол актив дизайндын сыйлыгын биз ошол команда мыкты суроо деп тапкан Калыгул олуя тууралуу суроону берген Мамат Бакыт уулу Кадырбек, Ноокат районунун тургуну. Ушул телегөрчөгө жөнөтөбүз. Ал эми азыр болсо, урматтуу билермандар, оюндун соңун биз шириниктер менен жыйынтайбыз. Бар болу шириниктери студияга. Бар болу чоң рахмат. Адал таттуу дайыма жаңы гана шириниктер менен биздин билермандарды ар дайым кубантып келет. Мына ошентип урматтуу телекөрүүчүлөр, тилекке каршы кышкы сериялардын финалдык оюнуна Сагынбек Маматовдун командасы чыга албай калды. Эч нерсе эмес. Команда Кудайым буйруса жазгы серияларда да ийгиликтерге жетишет деген ойдобуз. Бардык билермандарга ийгиликтерди каалайбыз. Оюнга сөзсүз түрдө катышып, билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум, аман болуңуздар. Bir round,